Өзүңө карабайсың болсо, кара берди эле, кире бер да, чыгам да, эмне, ушу жашап алат дейт. Бартан бери турабыз кыздар. Шашылышта сакалым ам жылып кетти. Салам алейкум. Шу жер беле? Нервный потолок деген шу жерби? Нервный патолог эмес, невропатология дейт бу жерде. Ошо ошондо деди да, ушул жерди көрсөттү, туура эле келдимби? Туп туура келдиңиз. А, жакшы. Срочный мен өзүм көрсөтүшүм керек болуп атат да. Баягындай оорунун атын таппай надаял болуп атам, а. Мындай оору экен баягы. Бирөөдөн буюм алат экем да, бербей кое турган адатым бар экен да. Муну мени балдар апарды, ар жерге апарды, апарып, о, немеден бери апарышты, неме, буну алиги сыы кетет деди. Эмне деген экен ошо сы кеткен? Ошо сыы, цитрамон билем эле. Жок, цитрамон деген оору жок. Кетет деди да, салфетка деди беле же. Жок, андай эмес. Бир эстеп көрсөңүз. Сахар деди. Жок, сахар бар, бирок сиз Шакар дебеди, сахарам дебеди. Эми стрипкостоз. Жок, андай оору жок. Спид эмес. Жок, ал Да, эмне эле, сифилис. Сиздин жашта бала оорубайт адамдар. Аксакал. Сыы кетет деди. Мен сизди түшүндүм. Эмне дейт экен деп отурдум. Сиздин ооруңуз склероз деген оору бар. Ошол. Ошону таппай атпаймынбы? Склероз деген оору деп коет. Ошондой роз экенмин да мен. Ошондой деди. Ошол склероз деген оору менен ал деген сөз, аксакал, унутчаак дегенди түшүндүрөт. Эмнечен? Унутчаак. Бирөөдөн буюм алып кайра бербей коесузбу? Ой, мен эртең менен эмне жегенимди унутуп калып атпаймынбы? О, ошол ооруну склероз дейт медицинада. Чүйдө аны келесо дейт. Ошто гангирбаш дейт. Сиз ошо гангирбаш болуп калыпсыз, аксакал. Койсоң. Ой, ошондой да оору барбы, гангирбаш деген? Шанаң эмне болуп ооруптур десе, достор маскаралабайбы, гангирбаш болуптур деп. Жок, оорунун түрү бар да ушундай. Ой, андай дебей, сал мындай жумшагыраагы жокпу гангирбаш? Жумшагыраагы склероз. Болбосо келесо деп койсоңуз да боло берет. Ошол сал жумшагыраак угулат экен да, келесо деген. О, гангирбаш дегениң жаман катуу тиет экен, айланайын. Андайларбы? Аксакал, күнү бою ушундай ооруларды көрөбүз. Тополоң кылып атып араң кирдиме таңын оозурайын. Эмне эле, элдин баары эле больной. Ден жакшы? Ооба. Мен больнойумду көрбөдүңбү? Бияка келген жок. О, кулагым ооруп атат деди эле, уху түскө алып келгенче жок да. Мок эмес, а? Жок, бул эмес. Энең уха түскөң ушунчабы, э? Өлөт го. Супер акция. Одон супер хит. 50 гигабайт болгону 230 сомго. Эмнеге ашыкча төлөш керек? Интернет, банк, кызматтар, сатып алуулар жана бонустар. Баары бир Мой О тиркемесинде. Супер хитти азыр кошуп ал. Мен эмес, больной деди. Мен о кулак нормальный меники. Любой ушакты угат, кулак нормальный. Лакатыр кулак. Ультра добуштарды дагы угат меники. Но эмне без звук кылып сүйлөп атат? Бул эмес, бул эмес. Мен эмес, мен кулагым, мен о гангирбашмын мен. Мен о кулак нормальный меники. Муну айтып атат го, кулак эмес, гангирбашсыз деп. Бул эмес. А, Бул эмес дейм, бул эмес. Кете бер, кете бер. Бу таяктан кара бар. Эй, мына 7000ин өзү кулагы укпайт ошо, э, бунун эле. Ким кулак укпайт? Эй, айланайын. Уктуңбу? Ана эмне эле дейсиң, айланайын. Эми укту да. Мынча жалалгычтарга окшошсуң. Кетчи, айланайын, мен эмесмин. Точно ошол эмеспи? Жок, бул эмес. Эй, мына мен эмесмин, мына. Мына. Көрсөң айт. Айнеги гана. Шашылышта бергин тагып алыпмын да. Айтам, мыналар эмне эле тунук көрүнөт деп коем мен. Жора башын мурутунан бери көрүп атпаймынбы мен. Мен эмес, эй. Бул эмес. Көрсөң айтып кой, а? Болду, айтып кой. О, чогуу айтып коебуз. Ушуга окшошураак эле да. Эй, азыр свежий келдим мен. Нанос тие элекмин али. Бул лор врач. Айттым го, кулакпы? Бул өзү кулагы укпайт. Ошо да ушундай экен бул. Эмне билесиңер силер, айланайын? Атама кыйбат кылба. Өзү укпайт деп коет. Не дедиң? Жок, сен кете бер. Так, аксакал склероз деген оору менен келип атыптыр. Мен сизден эмнени сурап аттым эле? Пул сурасаң керек да. Бердиңизби? Бердиңби окшойт. Жок, ала элек. Пулга келе элекпиз, аксакал. Склерозго токтоп калыптырбыз го. Ошо сал калды берип беришке пулду. Атыңыз ким эле? Менин атым ким эле чындап эле? А, менин атым болду, эстедим, алиги мындай бар го. Эмне ал? Мынандай. Самолетпу? Учат. Самолет деген адам болчу беле, айланайын? Мындай болот го, мындай болуп өдөгө дагы холостой учат го, эмне эле? Чымчыкпы? Чымчыкбек деген ат. Бүркүт. Чымчык, о, ошо чымчыкта дагы бар, бүркүт. Канатпы? А. Болду. Канат. Канат, лампочкам жанат дейт эле да менин бир досум. Азга жашың өткөндө баары жериң жанып калган азыр. Так, Канат аксакал. Фамилияңыз кандай? Фамилиям алиги дөңдөн тебет го баягы кыштын күнү. Лижабы? Жок. Коньки? Жок. Чана? Чанабы? Ошо фамилиям. Чанаевпы? Шанаев да. Шанаевпы? А. Канат Шанаев. Так, аксакал. Аксакал. Очередь, а? Мен сизди бир жерден көргөнсүп атам да. А? Каерден көрдүм эле сизди? Билбейм, айланайын. А, келиңиз. Салам алейкум. Очередке карап, мындай очередь менен келсеңиз болбойбу? Эмне болду? Жок, ана бир кыз кире бер деди го, ошо кире бер деди. Жок, мен али аксакалды көрүп чыгара элекмин, очередь келе элек. Кандай эле эртең келип аласыңар? Жок, биз бир эле суроо менен эле келдик эле бир жолу. Бол, тезирээк айткыла, эмне суроо? Базарга кетип аттык эле. Аха, айта бериңиз. Биз үйлөндүк эле дең. Анан? Анан мына келиниңиз төрөбөй атат да. Эми кичине күтүш керек да. Кичине убакыт керек. Эми күтүп эле атабыз. Эй, бала. Үйлөнгөнүңүзгө канча болду өзү? 3 ай болду. Амин. Канча дейт? 3 ай дейт. Үйлөнгөнүнө. Айланайын, 3 ай сен аял алдыңбы же мышык алдыңбы? Сага эмне, мышык беле 3 айда төрөгүдөй? Бу эми эле болду, эми бир 6 ай дагы бир күтпөйсүзбү? 9 ай, 10 ай дегенде төрөйт го, аксы. Ушунда төрөйбү? Ооба да. Мени карачы сен. Айланайын, мына сеникиби? Эй, мына сеникиби? Сен жашың канчада? 62де. 62 жашында сиз али балалуу болом деп үмүт кылып келдиңизби ушул жерге, аксакал? Эмнеге, болбойбу? 62 жашында балалуу болбойт эми, коюңузчу, аксакал. Анау 70, 80 бай, 90 байлар каяктан келди анан? Аларды өкмөт таштап кетет аларды. Ал 60 бай, 70 бай, 80 бай дегендер, ал кошуна менен сүйлөшсөңүз, кошуналар айтып берет. Барып ушул жактан барып кошуналар менен мамиле кылыш керек. Монтип 10 гүлүмөн эки гүлүм эми ачылды мен. О, өлүп эле кал, кара башың жут. Бул ушинтип атса, мен деле кутургум келип атат, айланайын. 62десиңби? Сен теңдүүлөрдүн алды өлүп бүтпөдү уже, айланайын. Бунун канчада, сен канчада? Жок дегенде дагы бир 7-8 ай туруп келиңизчи, макул бар. Анан келсеңиз, болбосо дары жазып берейин. 7-8 ай бар. 7-8, дагы бир 8 айдан кийин келиңиз. Эмне дары ичиш керек? Жок, 8 айды дары ичпей эле кошуналар менен сүйлөшүп, мамиле кылып, анан келсеңиз анан. Сен менин номурумду албасаң, эмне дары ичти айтам мен сага. Зор дарылар бар. Мен сени каерден көрдүм эле? Курултайдан көрбөдүмбү сизди? Мен курултайга барган эмесмин. Сен кечээ анау Манас той бергенде жүрбөдүңбү? Жок, ал жерге барган жок. Өзгөндө, улакта жүрбөдүң? Чё-то тааныштай учуруп атасыз, аксакал. Көрдүм эле. Кечээ тойдо болбодукпу? Жок, мен 3 күндөн бери жумуштамын. А, болду, эми эстедим, эми эстедим. Азыр эле келдим го, ооруп атам деп. А, сиз клиентсиз, а? Кеңир баш дебедиңби менен? Ошондон бери өзүм жоготуп жүрдүм эле. Эсте жок сизди ким экенин деле. Мен да айтам, тааныштай учуруп атасыз. Ошо мен деле өзүм билбей. Эме. Не болду? Кандай, жакшысың? Ден соолук жакшыбы? Не болду? Эме, кабинетиң берип жана бизде свет өчүп калыптыр. Мен пациент карап атам. Эми 5 мүнөт эле. Эми клиентим бар беле? Анан чыгарып турган эшикке о свет жок, анау 3 күндөн бери келип атат, тишим ооруп атат деп. В общем, анан алып койбосом болбойт. Неме, туруп туруңчу, барып ана жерге туруп туруң, качтым, туруң, турсаңыз да эме эле. Түртүнбө. Эме. Эмне түртөсүң? Эмне түртөсүң? Жок, неме кылың, жөн эле ызылдабасаңыз, аксакал, өзүңүз сурооңуз өтүп кетиптир, ызылдайсыз. Эме кыл, мен азыр пациентти алып келип алайын, кой, беш. Аксакал, бул мен кээде отделение ге ушундай келип турат да эми балдар эми ушу. Кач, жерге отур дейм. Кайсы тишиң ооруп атат? Ушинтип сүйлөбөй атат да, кайсы? Жула берейин, анан өзү айтат да. Жула берейин. Жинди, бул өлдү го. Өлдү, апар моргко. Эй, кетти мынау. Өлдүбү? Өлдү, апар моргко. Жардам беришип койбойсуңбу? Өзүң кылдың, өзүң тарт, бар. Болбойбу уже? Мен атым ким эле? Неме, силер общий ишканаңар менен кеңир баш эмессиңерби силер? Айлана, не каяка алып кетти дейсиң? Эмне кыласыз, аксакал? Каяка алып кетти? Моргко, моргко. Морг? Моргдун эмнеси? Оппо, гостиница, гостиница. Как раз мен бүгүн шаарда жата турган места жок болуп атат да. Ошо гостиницаңа мага да бир неме кылып бербейсиңби? Бир вип комната бар, берейинби? Душу менен ичинде. Боло берет, айланайын. Болду, анда бир вип комната жазып коем сизге. Айланайын, мен эмнеге келдим эле мен өзү? Өзү эмне сүйлөшүп аттык эле экөөбүз? Мен бул түшүмбү, өңүмбү, эмне болуп атат силерде, айланайын? Бириң болсо тишиң журуп аласың, бириң өлтүрөсүң. Эмне болду, эмне болду? Шеф, баягы бир кызды операция кылдыңыз эле го. Ооба. Ошонун телефонум жок да, тополоң кылып атты эле. Чалбайсыңар телефонун. Чалдым номерин, чалсам, гудок кыздын ичинен чыгып атат го. Баягы мен операция кылганбы? Колуңа тополоң кылды. Милиция чакырам деп атат. Кеп басып тезирээк бала. Боло мен. Аксакал, ана операция кылсам, телефону баягы фонарик жандырып, свет өчүп калып, фонариги мен жандырып операция жасаганмын. Телефону ошо кыздын ичине калып кетиптир. Аз барып ичине ачып туруп, телефонду алып колуна карматып кайра келе калам. Сиз жылбай туруп туруңуз, макулбу? Мен иш жерим оорубайт, соппосомун мен.